Саламатсыздар ма окуучулар? Бүгүн биз 6-сынып математика китабынын 35-чи эсебин чыгаратын болабыз. Бизге берилген 35-чи эсеп мынадай. Теплоходдун менчикти жылдамдыгынын агыс жылдамдыгына катнасы 10'нун 1'ге катнасындай. Теплоходдун менчикти жылдамдыгы агыс жылдамдыгынан 24,3 км/сагат артык. Теплоход агыс менен 3 сагатта кандай качыктыкка барады? Деп сураган. Теплоходдун менчикти жылдамдыгы 10 б болса, агыс жылдамдыгы б болады. Ары карай эсебимизди окуйук. Теплоходдун менчикти жылдамдыгы агыс жылдамдыгынан 24,3 км/сагат артык дейт. Бул дегенибиз эмне деген сөз? Агыс жылдамдыгына 24,3 км/сагатты коскан кезде теплоходдун менчикти жылдамдыгы чыгады. Бомуз теңдиктин келеси жагына барган кезде минус таңба болот. 10b'dan 1b'ni алатын болсак 9b. Бул теңдиктен буну табатын болсак 24,3'ти 9'га бөлүп 2,7 км/сагат. Ягъни b дегенибиз эмне? Агыс жылдамдыгы 2,7 км/сагат экен. Энди бизге эмне керек? Теплоход агыс менен 3 сагатта кандай качыктыкка барат деп сураган э? Теплоходдун өз жылдамдыгы 10b, агыс жылдамдыгы b. Экөөн коскан кезде теплоходдун агыс менен жүрөтүн жылдамдыгы чыгат. Ягъни 11b. Бунун ордуна 2,7'ни койсак, 11'ди 2,7'ни көбөйтүп 29,7. Бул теплоходдун агыс менен жүрөтүн жолу. Энди осуну биз 3 сагатта кандай качыктыкка барады деп тургандыктан 3 менен көбөйтөбүз. А мына жерде мен бул деп кате жазып кеттим ғой. Сагат менен берилгендиктен мына т болады. 3т тең болады. 3т 29,7 менен көбөйтсек 89,1 км/сагат. Назарларыңызга рахмет.